Assalamu alaikum dostlar. Дарыгердин айткан бир сөзү оорулууга эм болушу мүмкүн. Ошол эле дарыгердин айткан башка бир сөзү аны андан беш бетер оорутуп коюшу дагы ыктымал. Андыктан айткан ар бир сөзгө көңүл буруп жүрөлү. Ушундай бир дежурный диагноздор бар. Аны уккандан кийин пациент ушул сөздөн эле жылдар бою азап тартып жүрүшүнө туура келет. Чындыгында бул дарт андан табылбайт деле. Ушундай дежурный диагноздордун бири черепный давление учурда жаш карыдыбы көпчүлүккө ушул диагноз коюлууда. Чындыгында бул өз алдынча оору деле эмес, кайсы бир оорунун улуттуу болгон белгиси болуп эсептелинет. Айта кетсем, эгерде сиз качандыр бир катуу сокко жеген болсоңуз башыңызга, же болбосо томография негизинде башыңыздан онко процесс табылган болсо, же болбосо качандыр менингит болгон болсоңуз, сизге ушул диагноз коюлушу мүмкүн. Башка учурлардын биринде дагы бул диагноз сизге коюлбайт. Андыктан сиз пациент болсоңуз дагы сын көз менен караганды үйрөнүңүз. Сизге кайсы бир врач ушул диагнозду койгон болсо, анда шашылбаңыз, өзүңүздө ушул оору бар экенине ынанбаңыз, башка бир невропатологко жолугуп, андан дагы консультация алып көрүңүз. Оорунун белгилерин айта кетсем, албетте черепный давленияда дагы баш ооруйт, бирок мигренде дагы жана дагы головной боль напряжениеда деле баш ооруйт. Демек бул диагноз коюу үчүн жетишсиз. Анан дагы эмоционалдык жактан туруксуз болуп калышы мүмкүн черепный давление менен жабыркагандар. Ошондой эле кез кезде эстен таанышы мүмкүн. Ушундай айырмачылыктары бар. Анан дагы күн азат, бирок кыспайсыз. Көбүнесе баш ооруу кечинде күтүлөт. Мигрен менен айырмасы эки учурда тең. Баш ооруйт, эки учурда тең катуу оорушу мүмкүн, эки учурда тең күн азат. Бирок кускандан кийин башыңыз жеңилдеп калган болсо, демек сизде мигрен. Ал эми күнүңүз азып, бирок куспасаңыз, демек сизде мигрен эмес, головной боль напряжение болушу мүмкүн. Ушул нерселерге дагы көңүл буруш керек болот, эгерде сиз өзүңүздөн ушул диагнозду издеп жаткан болсоңуз.